Бүгүн Бишкек шаарында жерлерди трансформация кылуу мыйзамын жогорку кеңеш кабыл алып берүүсүн талап кылуу менен Кыргызстандын ар кайсы облустарынан чогулган эл ак уя астында пикет уюштурушту. Бул тууралуу трансформация кыймылынын башкы координатору Бекназар Айталиев билдирди. Бүгүнкү берге келген элдин карапайым калктын бир эле маселеси бар. Биздин трансформацияга тиешелүү маселебиз мыйзамыбыз бүгүн экинчи окууда жогорку кеңеште турат. Бирок жогорку кеңеште бул экинчи окууга киргенине канча бир убакыт болгонуна байланыштуу комитеттен ар кандай интригалар жүрүп ичинен бүгүн кайра алып салган аракеттер болду да. Ошого нааразы болуп бүгүн мына карапайым калк өзү келип чыгып отурат. Кечээ биз жогорку кеңешке киргенибизде юр отдел анан правовой отдел дегендер болот экен. Ошолордун заключениясы керек деп ар кандай интригаларды кылып эртең менен жогорку кеңеште алып койгонго аракеттер болуп анан бул жерде элдин нааразычылык баягы чыккан калктын мындай бир давлениясынын негизинде тияктан элдер депутаттар да эсепке алып анан кийин күн тартибине кирди. Бул нааразычылык акциясын колдоп жети дубандан элдер келгенин уюштуруучулар билдиришти. Бекназар Айталиевдин айтымында бул маселени колдогондордун саны 200 миңге жетип, азыркы акцияда өкүлдөр келип 250 адамдын башы бирүүдө. Биринчиден кайсы маселе чечи? Биринчиден жана суугат айдоо жерлеринде мурда курулуп калган 2009-да Бакиевдин учурунда 2009 жылы 31 июлда мораторий жарыяланып калганга чейин курулуп калган жана чечим чыгып калган үйлөрдүн маселеси бүтөт. Мындайча айтканда ошолордун баары өздөрүнүн мыйзамдуу баягы бүтпөй калган логический аягына жетпей калган иштер чыгып мыйзамдаштырып үйлөрүн куруп жакшынакай жашайт деген сөз. А экинчи маселе трансформация маселеси бүтсө карапайым калкка кайсы жагынан плюс? Ошол трансформациясы бүтпөгөн жерде жашап аткан адамдар бүгүнкү күндө өзүңөр билесиңер социалдык жагынан алганда бир абдан бир ылдый жака сүрүлүп калган масса болуп атат. Булар балдарын кийин кичинекей төрөлгөн балдарын керек болсо роддомго барып баланы төрөтүп алыш проблема болуп атат. Булар учетуң жок деп кабыл албайт, түрткүнчүк кылышып атат.